Саламатсыңар балдар. Бүгін біз сілер менен ден соолук деген эмне жана ага кандай факторлар таасирин тийгизе тургандыгы жөнүндө сүйлөшөбүз. Бул теманын алкагында силердин ден соолугуңар эмнеден көз каранды экенин, сергек жашоо мүнөзү жөнүндө түшүнүктүү жана ден соолугуңарга кандай кам көрүү керек экенин өздөштүрөсүңөр. Ар бир адам үчүн башкы баалуулук бул анын ден соолугу. Дени сак адам ырахаттануу менен иштейт, окуйт, жей салат. Эсиңерде болсун, силердин ден соолугуңар биринчи кезекте ага карата жасаган мамилеңерден көз каранды. Сергек жашоо мүнөзү бул силердин ден соолугуңарды сактап, аны чыңдоочу жүрүм-турумду түшүндүрөт. Келгиле балдар, ден соолукту сактоого эмне жардам берери жөнүндө ойлонуп көрөлү. Ден соолукта болуу үчүн күн тартибин сактоо, толук баалуу түрдүү азыктар менен тамактануу, денени чыңдоо, спорт менен машыгуу, таза абада көбүрөөк ойноо, гигиеналык эрежелерди сактоо керек. Мунун бардыгы силердин ден соолугуңарды эле чыңдабастан, өзүңөрдү ар кандай коркунучтардан коргоого жардам берип, силерди бактылуу кылат. Байыркы замандагы адамдар ден соолугуна кандай кам көрүшкөн? Келгиле, 1000 жыл артка кайтып сарасеп салып көрөлү. Байыркы замандагы адамдар ден соолугуна кам көргөндөр узак жашап, көп оорубай, жашоонун катаал шарттарына чыдамдуу келерин байкашкан. Мисалы, байыркы Египетте кечилдер адамдардын күн сайын таза идиштен ичип жешине, таза жана жуулган ич кийим кийүүсүнө, күн сайын 2 жолдан кем эмес жуунуп туруусуна көз салып турушкан. Байыркы гректер гимнастика жана спорт менен машыгууну жакшы көрүшкөн. Алар олимпиадалык оюндарды, шамдагайлык күч сынашуу жана ылдамдык боюнча мелдештерди өткөрүп турушкан. Байыркы Кытайда Европага караганда 1000 жыл эрте ушу гимнастикасы боюнча дарылоонун ар кандай түрлөрү жана укалоо колдонулуп келген. Байыркы Индияда ден соолукту сактоо үчүн көнүгүүлөрдүн бүтүндөй бир системасы йога түзүлгөн. Сергек жашоо мүнөзүн кармануу кыйын эмес. Аны кичинекей нерседен баштагыла. Күн тартибиңерди туура уюштуруп, ичиндеги талаптарды так аткарууга үйрөнгүлө. Бул силерди тартиптүү кылат, уюшкандыкты жана максатка умтулууну өнүктүрөт. Ушуну менен биздин сабагыбыз аягына чыкты. Кийинкиден көрүшкөнчө саламатта калгыла.